Инсандын дейт да, мына ушул жеринде эмне кайнап турса, анын оозунан ушул эле чыга берет. Бирөө ниет кылып алып, бул жеринде кайнатты, мисалы, только аялдарды жакшы көрөт, эми только аял жөнүндө сүйлөйт да. О, эмнесе мындай аял, мындай, тигини, ойноштук жөнүндө, зына жөнүндө сүйлөйт, анан боягы ошо менен кайнап турат да. Бирөө болсо машина менен кайнап турат. Могу жерчи, только кайсы жерге барса, машина, могу маркасы мындай, могу момундай, анан момундай, ошол эле чыга берет оозунанчы. Баягы кайнаткан нерсенин буусу чыгыш керек да, туурабы? Ошондой эле мындай буусу чыга турган нерсе чыгат экен. Бирөө болсо малды жакшы көрөт, мисалы, уйду жакшы көрөт, бирөө жылкыны жакшы көрөт, только ошол жөнүндө сүйлөй берет экен, башка нерсе чыкпайт экен да. Көрдүңбү, кандай нерсе? Ошол себептен адам бул өзү могул жери мындай бир чоң бир сандык сыяктуу, бул жерде баардык нерсе катылган да. Ал эми Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам болсо эмне экен? Денеде бир үзүм эт бар дейт, ошону абайлагыла дейт. Ошол бузулса, баардык нерсе бузулат, оңолсо эмнеге баары оңолот. Эмне деген ал? Жүрөк деп айткан экен пайгамбарыбыз, ушундай экен.